Садыр Жапаров мақамын қандай чинестер, қайра жоқ кенешке чақырастар. Баран 5-ші октябрда митинге чыққандар, жаштар, люстрация болсын деген талаптарды қойдыле. Ушу бойынша сіздің пікіріңіз қандай? Еме, ең ескісі төраға, бұл жиын алып барушы ғана адам. Жоғыр кенеш жалпы жиында чешім қабылдай алады. Садыр Жапаров бойынша оға талаш тартыш қайшы пікірлер бар. Мен ойлаймын, жалпы палата кесіптестерімен бір шешімге келіс керек. Егер де бір қандайдыр бір мыйзам бойынша бір гүмән бар болып тұрған болса, мына біздің кесіптер жақсы айтып кетті. Ошол эле талапкерді мыйзамдаштырып, ешқандай бір гүмән жаратпай тұрған жағдайға алып келіс керек деп. Ал эми 5-ші октябрда жаштардың үстінен қандайдыр бір қуғындық болып тұрған болса, аларда сөз түрде укук коргоо органдары жеңилдетилген бир режимде мамиле кылып коюш керек. Люстрация боюнча эми бул өтө оор маселе. Анткени люстрация дей турган болсо анын критерийлерин иштетип чыгыш өтө кыйын. Ошол эле бүгүн мисалы ушул каршылык акцияларга чыккандар, алар да бир учурда мисалы бийликчил партияларда ошол эле СДПК партиясынын курамында болгон, бир топтор Ак жол партиянын курамында болгон, демек анын баарын критерийин иштетип чыгыш өтө кыйын да. Ошол себептен жеке пикириңиз кандай? Мен өзүм жеке пикиримди айткам, кворум болгон эмес деп. Эми болсо жогорку кеңеш төрагасы болуп калды, мен пикиримди алмаштырбайм, бирок мамлекетте компромисс, консенсуска сөзсүз түрдө келип, биз жанагы ушул кыйын кырдаалдан сабырдуулук менен чыгып кетиш керек кеңеш. Мамлекетти башкаруу боюнча эми президентти башкаруу кылышыбыз керек, вице президент кылышыбыз керек деген оюнду айтпады эле Садыр Жапаров. Сиз жаңы спикер катары пикириңиз кандай? Мен жеке оюм, биз парламенттик башкаруудан баш тартпашыбыз керек. Расскажите, пожалуйста, какие задачи сейчас стоят главные? Жооп кеңештин топтомунча качан карайсыңар? Эми аны мыйзам жолунда карайбыз. Мыйзам жолунда карайбыз. Эми биз бүгүн эле келдик, аны бүт юристтер менен фракциянын жетекчилери менен кеңешип туруп анан чечим кабылдайбыз. Легитимсиз премьер министр деп айтсак болобу анда? Эми биздин көз карашта эми анын жалпы палата чечим кабылдашы керек. Президенттин отставкасы тууралуу айтып өтсөңүз. Эми ал боюнча мен жаңы эле расмий түрдө билдирүү жасадым. Бизде ушул өкмөт башчы боюнча бир талаш тартыш пикирлер бар, туурабы? Мыйзамдуу шайланды, мыйзамсыз шайланып калды деп. Жогорку кеңештин төрагасынын мөөнөтү бүтүп келе жатат, жогорку кеңештин ишмердүүлүгүнүн мөөнөтү бүтүп келе жатат. Ушул учурда президент өз ыктыяры менен кызмат тапшырып бере турган болсо, анда анын милдетин ким аткарат? Ушул мөөнөтү бүтүп аткан парламент төрагасы аткарабы? Же ушул күмөнү жаратып аткан өкмөт башчы аткарабы? Ошол себептен баардыгыбыз президенттен суранып, президент укуктук талаага мамлекетти алып келгенге чейин мөөнөт берсек.